Жалал Абад облусу боюнча коронавируска каршы эмдөөнүн экинчи этабы жүрүүдө. Ал 13-июлдан башталган. Бул убакыт аралыгында 27 207 адам эмдөөдөн өткөн. Буга чейин эмдөөнүн биринчи этабында 11 200 адам вакцина алган. Вакцина 18 жаштан өткөн жарандарга эки дозада акысыз сайылат. Аралыгы 21 күн болууга тийиш. Мына, 13-июлдан баштап биз экинчи этапка өттүк. Экинчи этапта биз Синофарм производствосунун Веросел вакцинасынан 165 000 доза биздин Жалал Абад областына бөлүнгөн. Ошол дозанын 85 600 дозасы, биринчи партиясы келди. Бул жерде биринчи адамдардын арасында аябай кооптонуулар, күмөндөнүүлөр көп болгон болчу. Андан кийин азыр массалык телевиденияларда, массалык информациялык маалымат информацияларында бүт ушу вакцинация жөнүндө көп мындай оң жактуу сөздөр айтылып, эме болгондон кийин адамдардын арасында кайрадан жандана баштады десек болот да айрымдары. Ошондой эле азыркы учурда Жалал Абад облусу боюнча калкты эмдөө үчүн 19 мобилдик топ да иштей баштаган. Мобилдик топ алыскы аймактардан же мекеме, ишканалардан арыз түшкөн убакта эмдеп келишет. Аны менен катар Жалал Абадта калкты эмдөө үчүн эмдөөчү жайлар ишке кирди. Боюнда жок. Ал эми коомчулукта эмдөөгө байланыштуу ар кандай маалыматтар кызуу талкууда. Кээ бири вакцинага байланыштуу айтылган кептерден улам эмдөөдөн өткүсү келбей жүрсө, айрымдары маалыматтын жоктугун жүйөгө келтиришет. Жок, ал эле эм алабыз, алгыла деп атышат го. Азыр баардыгы эле алып атышат. Анан ошо биз деле ошо ишканадабыз, алабыз жакында эми, кудай кааласа. Билбейм, кабар жок эми, силерден угуп атабыз биз. Вакцина алдыңызбы коронавируска каршы? Ооба. Коронавируска каршы? Жок. Эмнеге албадыңыз? Неме, давлениям бар го мен, ооруп атам азыр. Ооруп атканда сайбайт экен, бирок жакшы болуп калсам алам деп атам. Кудай кааласа, алыш керек. Коронавируска каршы вакцина алдыңызбы? Ал деп азыр жөнөтүп бардым, шерик кетти. Бизде бере элек, биз тоодо жашайбыз, биз жака бара элек биз. Эми алабыз, эми барат деп атат жакында. Элдер кызыгып аткан жок да азыр алабыз деп. Көбү албагыла деп айнып атат, кээ бирөө алгыла деп атат, түшүнбөй калдык. Кээ бир жерлерде коронавируска укол алып алып 2 жылдан кийин өлөт экен деп атат. Миш миштер эле көбөйүп кетип атат, курук сөздөр. Бүгүн, 23-июлда, Бишкек шаарындагы Бишкек Парк соода борборунда ачылган эмдөө түйүнүндө президент Садыр Жапаров коронавируска каршы Кытайдын Синофарм вакцинасын алды. Өлкө башчысы андан кийин элге кайрылып, элди эмдөөдөн өтүүгө чакырып, вакцинага байланыштуу жалган маалыматтарга ишенбөө керектигин айтты. Вакцинациядан өтүңүздөр. Чагымчылдык кылып, жалган маалымат тараткан жана соц түйүндөрдө вакцинациядан өтпөгүлө деп жалган маалымат таратып аткандарга ишенбеңиздер. Ошол соц түйүндөрдөн элге кайрылып, бул вакцина туура эмес, адамга зыян алып келет деген биздин элдерибизге, аксакалдарга дагы кайрыламын. Антип элди адаштырбаңыздар. Бул вакцина эч ким кыйнап алдырбайт, ар бир адамдын өзүнүн жеке каалоосу менен болот. Кыргызстанда коронавируска каршы вакцина алган жарандардын саны 394 932ге жетти. Алардын 101 миңден ашууну эки дозаны тең сайдырышты. Учурда өлкөдө вакциналардын 1 125 000ден көбүрөөк запасы бар. Кыргызстандыктар негизинен Кытайдын Синофарм компаниясынын вакцинасын алып жатышат. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.